Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Кандайсыздар, кандай эс алдыңыздар? Менин атым Акжуурат. Мен Атоми компаниясынын Кыргызстанда лидери болом. Сиздерге Атоми боюнча көп нерсе айтып бергим келип атат. Мен азыр офистемин. Сиздерге продукциялар менен тааныштыра турган болсом, эң сүйүктүү азыркы кезде бул продукциябыз витамин С. Витамин С баардыгына аябай керек, азыркы кезде керек. Бизде деген азыркы кезде өзүңүздөр көрүп атасыздар, тажыгүл болуп, тажыгүл эме, ошондой бир бале оору чыкты, кудай сактасын. Ошолор дагы бир аз болсо дагы алдын алып жардам берет да. Витамин Сны сиздер ичсеңиздер, грипптин алдын алат. Грипп болуп атып ичип, жөтөлүп аткан болсоңуз, ичсеңиз, 1-2 сааттан кийин эле ал жөтөлүңүз калат деп айта алам да. Себеби мен өзүм ичип, балдарыма да ичирип, жөтөлүп калган кезде грипп болуп, дароо эле жакшы болуп, 2019дан бери эле ушуну биз колдонуп келебиз. Мунун ичинде 120, 90 стик пакет болот, 3 айга жетет. Мындай стик пакет болот да. Буну деген сууга кошуп туруп эле, жылуу сууга, жылуураак сууга көбүрөөк аралаштырып туруп эле, ушунча стакандан ушунча кылсаңыздар, анан ичип алсаңыздар болот. Же болбосо көчөдө баратып суу таппай калсаңыз, мындай ачып туруп эле өзүң курук ичип аласыз. Аябай сонун, аппетитиңизди ачат, жакшы. Андан кийинки мен сиздерге айта кетерим, бул Хемохим. Ушул Хемохимди сөзсүз түрдө алып ичиңиздер. Бул Хемохим иммунитетти көтөрөт. Азыркы кезде Россияда мен деген күчтүү профессорлор, врачтар ушул Хемохимди керек болсо назначить этип атат да адамдарга, ооругандаргачы. Бул Хемохим табылгыс каражат, өтө табылгыс каражат. Хемохимдин ичинде, ушундай коробканын ичинде 10 мындай коробка болот, билип алыңыздар. Мындай 10 коробка болот. Ошол могунун баасы 6000 рубль. Кээ бирлери адашып атат, могу 6000 рубль деп. Жок, мынанын өзү 6000 рубль. Ичинде моундай коробкадан 10 болот. Ушул коробканын ичинде мындай стик пакеттен алтыдан болот. Ошондо бир чоң коробканын ичинде 60 штук стик пакет болот. Аны биз кармап, мындай кылып аралаштырабыз. Бул деген жидкий да, мындай бир суюктук, сүмөлөк сыяктуу болгон суюктук, бирок сүмөлөктөн суюгураак, компоттон бир аз коюураак. Аралаштырасыз дагы, мына жерин ачып туруп эле, анан кийин мындай кылып эле ичип алсаңыз болот. Жумушка барып, эртең менен же кечирээк келатып ичип алсаңыздар болот. Буну иммунитетти көтөрүш үчүн оорубаган адамдар деле ичсе болот, бирок ооруган адамдар үчүн мен айтат элем, эң жакшысы химикат, уколдорду алып, дары дармек ичкенден көрө ошол Хемохим алып ичиңиздер, өтө сонун жеңилдик берет, өтө жакшы жардам берет. Андан кийинкиси менин сиздерге айтарым, бул шампунь. Шампундун коробкасы бул Скальп Кеар, көрүңүздөр, Скальп Кеар шампунь. Ал эми шампундун эки түрү бар российский сайтта. Бири бул Абсолют, бириси Скальп Кеар. Бул 900 рубль, бул 1100 рубль болот. Мынакей, сыртын ажыратып алыңыздар, карап, жакшылап. Эми мен сиздерге шампунь Абсолют жана Скальп Кеар шампунду мындай кылып көрсөтүп берейин. Бул экөө тең эле чөптөрдүн, көптөгөн чөптөрдүн түрлөрүнөн жасалган. Экөө тең эле баардык чачтарга кете берет да, эч кандай ылгабайт, жакшы. Баасы бул 900, бул 1100 рубль да. Бирок деген сиздер эң жакшысы буларды алаарда мындай кондиционер менен кошуп алсаңыз, мисалы, Скальп Кеар 900, кондиционери да 900. Ушул экөөнү бир алсаңыз, бир жыл смело жүрө бересиз, эчтеке албай, ушуну эле колдонуп жүрө бересиз. Бул деген көпкө жетет, чындыгында көпкө жетет. 500 миллиграммдан экөө тең. Эми мен сиздерге бул жерден дагы айтып берейин. Ээгирин деп коет, мынакей, көлөмүн караңыздар. Бул колумдагы Феймдин, для лица Фейм да, а бул Көздүн айланасына арналган, вокруг глаз да, для вокруг глаз. Экөөнүн салмагын карасаңыз, бул 40 миллиграмм, кичинекей, бул беттики чоң болот. Ошондон да ажыратып алсаңыздар болот. Бул Нутрин Грим, бул Ээ Грим деп аталат. Бул вокруг глаз Феймдики. Мен өзүм колдонуп атам, аябай сонун, жыты дагы сонун. Өзүңүздөр алып колдонсоңуздар болот. Мына, идишинде эле өзү бир кооз да, мындай жакшынакай, сонун Ээ Грим. Спирулина. Бул спирулина табылгыс каражат, бул дагы өтө сонун. Бул спирулинанын 100% тазасы да, тазасы. Бул көптөгөн аялдарга, эркектерге да боло берет, көптөгөн ооруларга жакшы жеңилдигин берет. Эгерде сиз ушул спирулина менен Ивнинг Кеардын маскасына мына спирулинанын бир эле мындай штугун кошуп ала турган болсоңуз, эгерде маска жашыл цветке айланат дагы, бетиңизге жука кылып, крем сыяктуу сүйкөп коесуз, 20-30 минутадан кийин алып коесуз. Бул морщинге да жакшы болгондуктан, маска кылсаңыздар да болот спирулинадан. Андан кийин солнцезащитный кремдин бул тонирующий бул, ал эми бул болсо бесцветный. Экөө тең эле аябай жакшы. Баардык кожага кете берет: аялдарга деле, эркектерге деле, жаштарга деле, карыларга деле боло берет. Бул өтө сонун, кышында деле колдонсо боло берет. Зубная паста. Зубная пастанын чоңу жана кичинекейи бар. Тилекке каршы, менде кичинекейи бар. Ушул коробканын ичинде төрт штук болот, мындай төрт штук болот. Бунун деген мятный даамданат, апельсин даамданган мятный. Мынакей, прозрачный өңү, көрдүңүздөрбү? Бул деген табигый антибиотик, прополистен жасалган. Бул менен жуугандан кийин сиздер Эмвейдин же базарда сатылган башка продукциялардын пастасы, зубная пастасы менен жуугуңуз келбей калат. Бул деген тиштин мүлктөрүнө суук өткөнгө жакшы. Бир сыйра тишиңизди жууганда ооруйт, эгерде тишиңиздин мүлкүндө суук болсо. Анан 1-2 күн жуугандан кийин жылуу суу менен жуйсуздар, сонун болуп калат, эгер тишинде суугу барлар, ал эми мүлкүндө суугу барлар. Ал эми жөнөкөй муздак суу менен эле жуула берет. Бул натуральный, 100%, эч кандай краситель кошулган эмес, эч кандай синтетикалык боектор кошулган эмес. Мисалы, көптөгөн зубная пасталар бар: көк, жашыл жана ак, кадимки эле. Андан кийин кара, кызыл, жашыл пасталар бар го, алардын баардыгы синтетикалык краска да. А бул Атомиде бир эле паста бар, прозрачный, өзүңүздөр көрүп тургандай. Эми дагы сиздерге айта кетейин. Бул болсо зубная щетка. Бул болсо зубная щетканын кичинекей мини щеткасы, 600 рубль, ичинде сегиз штук. Бул чоңу, бул деле 600 рубль, ичинде сегиз штук, бирок 4500 PV берет, бул 3500 PV берет. Мини щетка менен чоң щетканы кантип ажыратабыз? Мини щетканы караңыздар, мындай жүрөктүн сүрөтү болот дагы, чоң щеткада мындай тиштин сүрөтү болот. Ошондон ажыратып алсаңыздар болот, айырмалап алсаңыздар болот. Кушон мындай болот, кушон ичинде мынакей. Бул баасы 2000 рубль да. Бул запаскасы, бул түгөнгөндө алып туруп, муну салып аласыздар. Анан бул кушонду айта кете турган болсом, баарыңыздар эле мына жерде карасаңыздар эле, күзгүсү деген бозомук, брак, брак деп ойлойсуздар да. А бирок ушул күзгүнү алып коесуздар. Мына жерде ошол кичинекей бир пленкасы бар, ошону алып колдонсоңуздар болот. Кыздар, суроолоруңуздар болсо, жазсаңыздар болот, жооп берем. Телефон номер түбүндө жазылган.